Кутмандуу кечиңиздер менен, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары жана Курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 21-ноябрь, мынакей, 2025-жыл. Манистримде доллар дагы түшүптүр, 87 сом 20 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.10. Достор, сатуу 1.11. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар, башка бир туугандар дагы көрсүн. Мына, өзгөрүү деп ушуну айтса болот. Доллар 87 сом 20 тыйын, рубль 1.10. Эки обменкада оп окшош рубль боюнча. Анда биз менен болуңуздар. Бай Түшүм банкты дагы көргөзүп берейин. Ассаламу алейкум. Кандай болуп жатат, чогуу көрмөкчүбүз. Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 30 тыйын экен, евро 100 сом экен. Мына, жакыныраак көрсөтөйүн. Рубль 1.091 экен. Бул жер ушундай өчүп күйүп турат. Тенге 0.15 тыйын. Бул жерде Моссоветтебиз, туугандар. Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинен көрүп жатасыздар. Каналды колдоп, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Нак акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 20 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.098, казак теңгеси 0.167. Бул обменкада доллар 87 сом 20 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.10. Тенге дагы көтөрүлүп калыптыр, туугандар, 1.0169 болуп турат. Бул жерде мына момундай. Лидер акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 20 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.098. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын, тапканыңыздарга береке берсин. Ой, пикир, комментарий ачык, жазыңыздар. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз аракет кылабыз сиздерге көргөзүп бергенге. Андыктан каналга катталганды унутпаңыздар. Каналга катталып көрсөңүздөр, ошондо өз убагында көрүп турасыздар.